Коопсуздук кызматы аракет кылып, ушул системада мыйзам бузгандарды кармамайынча, өзүңөр вообще кармабай атасыңар. Эмнеге? Прокурор, айтыңызчы, канча прокуратура системасы иштеген прокурорду же болбосо кызматкерди силер өзүңөр аныктадыңар кылмыш кылганды? Акыркы бир жылда айтыңызчы. Жолдош генерал прокуратура өзүнө аныктап атпайбыз биз. Жок, силер маалымат бердиңер хотя бы. Мен мына сотрудниги мондай коррупциялык элементтер заниматься этти, мыйзам бузуп атат деп. Мурдагы жылы бир сотруднигибиз кармалган. Мурдагы жылы, 2 жыл алдын. 2 жылдан бери силерде баардыгы мыйзамдуу. Өзүңөр эч нерсе берген жоксуңар маалымат. Аракет кылып атабыз. Смотрите, атыңыз ким эле? Чыңгыз Сахматов. Чыңгыз, сиз мындай кылыңызчы, караң, сиз өзүңүз аракет кылыңызчы, өзүңүздүн ичиңизди өзүңүз тазалагангачы, макулбу? Жарайт. Сөзсүз түрдө ушу артынан следить этип, таап, кармап, жоопко тартыш эмес, өзүңүз ушуну аракет кылыңызчы. Жарайт. Прокурорлорду отургузуп алып, сүйлөшүп, ошолорго айтып деп, же болбосо сизди укпай турган, мыйзам буза тургандар болсо, бериңизчи, биз жоопко тартайык. Жарайт. Макулбу? Дайыма протоколдук түрдө айтабыз. Ошону караңыздарчы, себеби дегенде өзүңөр тартиптүү боло бересиңер, мыйзам сактай бересиңер. Силер карасаң, баардыгыңар сулуусуңар, баардыгыңар жакшысыңар. Жарайт. Бирок элге келгенде эл айтат: мына прокурорлор ушундай кылып атат, милиция мындай кылып атат деп. Милиция дагы ушундай. Өзүңөр эч качан таппайсыңар, өзүңөр менен кошо иштегенде таппайсыңар. Силерчи, милиция нарушение кылбайт, баары жакшы, баары сонун. Анан эле коопсуздук кызматы, мына милиция, сотрудников внутренних дел 8 человек привлекли к ответственности, сотрудников таможенной службы троих привлекли, так, сотрудников пограничной службы ГКИБ одного человека привлекли, судебной экспертной службы одного человека привлекли. То есть өзүңөр таппайсыңар да, мунун баардыгын биз выявлять этип атабыз да. Тугарбы? Өзүңөр аракет кылгыла, сотрудниктер мен, өзүңөр аракет кылгыла. Өзүңөр прикрывать эте берсеңиз, болбойт. Түшүнүпсүз? ГАИлер азыр мына биздин облустун ичинде ГАИлер эч кимден эме албайбы, взятка албайбы? Айта аласызбы сиз ошону? Албайт, күнүмдүк нускаманы жеткизип атабыз. Албайт да азыр? Албайт. Мыйзам. Мына ушу оператор жакшы тартып алгылачы. Мына начальник УВД айтып атат: Ошской области ни один инспектор ГАИ не получает взяток от простых людей деп атат, туурабы? Так точно. Эгерде алып калса, эмне кыласыз? Жооп бере аласызбы? Жооп берем. Кантип жооп бересиз, мага кызык. Сиз кандай деп неме кылсаңыз, ошону кабыл алам. Түшүнбөдүм. Сиз кандай чечим кабыл алсаңыз. Жок, мен чечим кабыл албайм. Аны биз ошол взятка алган адам катары тигилерди жоопко тартабыз. Сиз моралдык жактан кандай жооп бересиз? Мына азыр айтып атасыз, ГАИлер эме, пара албайт деп атасыз, туурабы? Так точно. Эме ким, Мырзалиев? Я. Это правда? О, Айтыңыз, это правда? Мен что-то ишенбей атам ушугачы. Товарищ председатель, азыр эми бизге деле андай арыздар деле келген жок, андай фактылар менен деле азыр пока андай фактылар деле жок, бирок ишти жүргүзөбүз. Анда мен коомго ачык айта алсам боло береби? Ош облусундагы биздин урматтуу ГАИ кызматкерлери эч кандай элден пара албайт деп ачык айтсам болобу? Ушуну уверенно айта аламбы? Мен элдер үстүмөн күлбөйбү эртең айтсам? Мне кажется, это преждевременно, товарищ председатель. Еще преждевременно? Так точно. Вот именно, ушундай айтсаңар да, алып атат, бирок биз кармай албай атабыз деген. Сиз айтыңыз да, ушундай болушу мүмкүн, кемчиликтер болсо жоебуз деп ушуну айтыңыз. Түшүнүңүз. Анан «так точно, эч ким албайт» деп, зачем вам мне такие ложные отчеты ваши? Коомго айтыңыз да, коом жооп берсин. Отуруңуздар.